Баарыңыздарга Кытайдан чоң салам. Азыр жумуштун арасында жүрүп эле тартышка туура келип атат бул видеону. Азыр Кытайдагы блогерлерге, Кытайдагы байерлер жүрүшөт, биздин общий эле мекендештерге бир кичине бир аз кайрылуу кылып коюшка туура келди. Эми жумуш, жумуш деп жүрөбүз да, туугандар. Ооруп кала турган болсок, бул акчаларыбыз эч жардам бербей калат да чынындачы. Азыр бүгүн Инстаграмдан бир видео көрүп калдым жана бир Руслан деген бир байкенин баласы катуу ооруп атыптыр. Эми мунун эч кимдин башына салбасын, туугандар. Эми Кытайдагы мекендештерибиз жана менин подписчиктерим, мени тааныгандар ошол байкеге бир аз жардам берип койсок, ушул видеону бир аз таратып да койсоңуздар, жакшы болот, туугандар. Аз дагы болсо, айырмасы жок, колуңуздардан келген сумманы. Мен азыр байкелер менен өзүм менен дагы байланышып, бул жака М банкыны, Оптимасыны номерлерин калтырып коем. Ошол жака колдон келишинче жардамыңыздарды берип коюңуздар, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Кытайдан чоң салам баарыңыздарга.